Bir жолу атасы менен баласы шаардын чаңдуу көчөлөрүн кыдырып жүрүшкөн. Атасы эшекке минип, уулу эшекти тизгинден жетеледи. Байкуш бала, анын кичинекей бою эшекке араң гана жетет. Баланын чарча бүткөнүн көрүп, кантип эшекке минип чыдап отура аласың? Атасы ал кишинин сөздөрүн жүрөгүнө жакын кабыл алды. Алар ошол көчөдөн бурулганда, атасы эшектен түшүп, уулун эшегине олтургузду. Уят эмеспи? Кичинекей бала султанга окшоп отурат да, ал эми байкуш карыган атасы анын артынан чуркап баратат. Бул сыйлабастык да. Баласы бул сөздөргө аябай капаланып, атасынан эшекке учкашып отурушун суранды. Эл журт, ушул сыяктуу нерсени бир жерден көрдүңөр беле? Бул деген мыкаачылык да. Ай бул жаныбарды кыйноо да. Байкуш эшектин буттары титиреп, араң эле баратат. Атасы менен баласы унчукпастан уялып эшектен шаша түшүштү. Алар бир нече кадам таштары менен бир тааныш адамдар аларды шылдыңдай башташты. Эмне үчүн силердин эшегиңер эч нерсе кылбайт? Эч кандай пайда алып келбейт. Жана жада калса, эч бириңерди мингизбейт. Атасы бир ууч саманды эшекке салып, уулунун ийнине колун койду да мындай деди. Кандай гана иш кылбай эле, биз менен макул болбогон адам сөзсүз табылат. Кантип саякаттай тургандыгыбызды өзүбүз чечишибиз керек.